Бул кабинетте мен жыргап, ойноп, күлүп, эме, мындай бир отурган жокмун да, ачык айтайын. Мына мен Алла Тааланын астында айтам, Кудайдын алдында айтам, бир да жолу ушул жерде шарап куюлуп же шарактап же болбосо бир достор чогулуп алып, бир чогулуп отурган жерибиз жок бир да жолу. Мына мен азыр сизге көрсөтөм менин мына дем алуу комнатамды. Ушул жерге менден башка бир адам кирген жок. Мындай болот го, обычно мындай болот го: жанагы чоңдор өзүнүн дем алуу комнатасына кирип, ошол жерде шарактап отурушуп. Себеби мен мурда да министр болуп жүргөм да, билем да ошол маселелердичи. Ошол жерде отурушуп, мындай анча мынча жумуштан кийинби же майрам күндөрүбү көңүл ачып отуруп калышат. А менин мына эмеме, ушул жерге киргизиши мүмкүн, бир беш алты адам кирди ушул кабинетке, рабочий кабинетке. А мына дем ала турган жагыма бир адам кирген жок. Муну мен толук жоопкерчиликтүү айта алам да, бир адам кирип, мени менен ошол жерде отурган жок. Бисмилла рахмани рахим. Опа, мына имаратын өткүзүп бердик. Мына жаңы имарат көчөбүз. Ишиңиздер ийгиликтүү болуп, ар дайым жакшылык. Алла Таалам насип этсин. Омин. Ак кабинет болсун. Элибизге, журтубузга кызмат кылган кабинет болсун. Түбөлүк болсун. Кыргыз элибизге кызмат кылган ак жолтой кабинет болсун. Рахмат. Ыраазы болсун.